Саламатсыздарбы. Сиздер менен кинобаян көрсөтүүсү. Адам тагдырында кандай бир гана сыноолор болуш келбейт. Андай сыноолордон бири жеңил эле өтүп кетсе, бири тар замандын капканында кала берет. Бүгүн кинобаян көрсөтүүсү ушундай адамзаттын тагдырында жолукчу өкүнүчтүү адаттардын бирине арналган улан тасмасы тууралуу баяндап бергени турат. Улан тасмасы Төлөм Шакеев агабыздын өлбөс эмгектеринин бири. Немало лет я работаю с режиссером Төлөмишем Океевым, оператором Кадыржаном Кадыралиевым. Фильмы моих друзей «Небо нашего детства», «Уркуя», «Лютый» знают и любят. Я всегда удивляюсь муравейному трудолюбию людей разных профессий, занятых в киносъемках. Жаль, что они всегда остаются за экраном. Төлөм Шакеев режиссер катары тасмаларында адамдардын тагдырына өзгөчө көңүл бөлүп, жамандыктарды алдын ала эскертүүгө, чындыкты кашкайта көзгө сайып көрсөтүүгө багыт алып келген эмеспи? Эми Улан өзү абдан мыкты, жакшы тартылган кино, Төлөм Шакеевдин эң мыкты кинолорунун бири. Андабай Сүймөнкулбайка ойногон кинонун өзү негизи. Адам болуш аста-аста, айван болуш бир паста деген мааниде баягы ичкиликке бузулуп кеткен каарман жөнүндө да. Бул кинодо эми ошондой ошого каршы ичкиликке каршы саясаты бар да. Бул мынабирки мына проблема, мына маселе түйшүк арак ичпөө жөнүндө ошол кезде да абдан катуу коюлуп аткан мезгил болчу да. Улан тасмасы дагы мына ушундай ачуу чындыктардан алыс эмес. Тасма негизи кандайдыр бир нерселердин өтө ашыкча көп болушу, ачкачылык сыяктуу эле адамды азапка салып, өзгөчө чени жок уюшкан тойлор, шаан шөкөттөр, суудай аккан арак шарап акыры келип жамандыкка баштап, жаркыраган үй бүлөңдөн, аталаган балдарыңдан, урматтап сыйлап турган чөйрөңдөн ажырап, аңдын эң балит, муздак, кайра чыгалгыс түбүнө түртөөрүн көрсөткөн. Вот, и картина, конечно, была очень тяжёлая, Улан. Просто психологически было ее трудно играть, потому что это страшная трагедия, когда муж пьет, когда вообще кто-то пьет в семье. Вот, и, там вот есть фраза в сценарии была, вот сколько вы, мужики, водки выпиваете, столько мы, бабы, слез проливаем. Как трудно бывает войти в образ. И тут приходит он, Төлөмиш. И все пошло. Поехала. Свет! Судьба! Я вам покажу судьбу. Подарок сыну разобьешь. Азат! Там тебе Гульсара ждет, волнуется. Шофера надо отпустить. А ты напился, как свинья, и другим жизнь отравляешь. Марш домой! А ты что, озверела? Обидно. 15 лет с этой тварью живу и все терплю. Төлөм Шакеев «Уркуя» фильмин тартып өткөндөн соң комедия жанрына баш коюп позитивдүү окуяны тартсам деп ойлоп жүргөн экен. Бирок кандайдыр бир себептер менен жазып келген сценарий акырындап адамдагы трагедияга кайрылып калган. Сучудан тажадым бир комедия тартайынчы, элди да күлдүрөйүн деп. Анан комедия бирөөнү сценарий алып келсе эле комедия эмес, трагедия. Ой, комедиямыз. Ай, жок, кандай адамдар ушу арактын аркасынан жок болуп кетип атат. Ушуну тартайынчы, кыргыз эли балдар, жаштар көрүп балким ондон бирөө ичпей калса дагы жакшы деп. Кыргыз киносунун кереметтери деп атпайбы? Вот ошол режиссерлордун эң бир алдыңкы режиссерлордун бири. Мен мына кыргыз фильмдеги режиссерлордун баары менен иштешип көрдүм. Ар бир мыкты режиссерлордун өздөрүнүн бир баягы тартуу эме принциби бар. Өздөрүнүн баягы мындай кылып тартам деген мастерство салышып алып кетишет да. Төлөм Шакеевдики да ошондой. Кандай кино тартпасын, мейли драмалык, мейли
трагедиялык болсун. Бирок группасында күлкү шайыр болчу да. Төлөм Шөкөев биздин залкар инсаныбыз да. Залкар инсаныбыз, анын салымы чоң. Киного салымы, маданиятка салымы. Өзү мындай ак көңүл, ачык, тамашакөй адам болчу. Тамашакөй адам, таланттуу. Бизден улуу болчу, биз аны барктадыкчу, баркчачубуз, сыйынктанычубуз. Төлөм Шөкөев. Төлөм Шөкөев эми баягы классик катары калып калды да биздин кыргыздын киносунда. Төлөм Шөкөев алкоголизм темасына арналган тасмалар тууралуу. Бул жаңылык эмес. Мындан мурда дагы көп тасмалар ушул темага тартылчу. Бирок ал тасмалар шылдың калып, басынтып тургандай сезилчү. Улан тасмасында адамдын жан дүйнөсүнө баш багып, трагедиянын негизи кайда экенин изилдегим келди деп айткан экен. Андан сырткары Төлөм Шөкөев партиянын ичкиликке каршы күрөшүнө, биздин өлкөбүздө ичкилик дегенди эч ким билген эмес. Кымыз, бузуу деген эң кычкыл ичимдиктер деп эсептелип келген эле. Жаңылыктар, цивилизация келгенде гана байыркы салттардын баардыгы унутулуп, мына ушундай терс көрүнүштөр пайда болуп баштады деп кейип калчу экен. Если прикоснешься, передушу детей, сожгу дом и тебя убью. Пошли. Сара, подождите. Вот и вот, что не сцена, то вот истерики, слезы, драки. Вот, конечно, психологически было тяжеловато играть. Вот, причем Толомуш, он очень требовательный, все по правде, все, значит, наизнанку, все до последнего выложить. Все, на что ты способен эмоционально. Толом Шакеш, а чем мундай ойно, тигиндой дойдет? Анда эми мисалы кылып айтчы, баланча түкүнчө бар эле, ушундай болуп калды, тиги бар эле, тигиндей деп ошо көзөтүп кеткен кишилер же болбосо ошол убакта жашап кыйналып, ошо ичкиликтин аркасынан үй бүлөсү бактысыз болбой суучу болгондорду көп айтып берчи да. Ар бир үй бүлө үчүн үй бүлөдө арак ичкен адам бар болгон бул трагедия. Аял заты үчүн өзгөчө кыйын. Я помню, Толомуш. Говорю, я у вас на 10 лет вперед наплакалась. Он говорит, ну вот, потом мне придется плакать. Я говорю, в других фильмах же мне тоже надо будет поплакать. Я спрашиваю, где мои дети? Пригодяй. Мама, мамочка, не надо, его убили. По правде. Я помню очень хорошо, как мы снимали эту сцену. Вот он уже ее довел до такого состояния. Она же очень кроткая, Гульсара. Вот, и такая нежная, такая покорная, любящая. Вот, и вот как ее нужно было довести, чтобы она подняла руку на мужа. Для восточной женщины это, конечно, очень такой шаг решительный. Ну, трагедия. Четверо детей маленьких, вот уношу я одного грудного совсем. Вот она уходит, в общем, из дома. Никуда. Да. Вот, а все было счастье, был дом хороший, значит, достаток был, он был уважаемый человек. И вдруг вот из-за этого зла, вот, вдруг все вот начинает рушиться. Никуда ты не уйдешь. А ты не посмеешь мне помешать. Не пущу, Гульсара. Сейчас ночь, и я пьян. Ты абсолютно трезв. Гульсара, на улице улан дует. Ну и пусть дует. Если прикоснешься, передушу детей, сожгу дом и себя убью. Пошли. Да, все плакали. Ну, настолько все натурально снималось. А дети, они им легко играть. Очень способные дети. Вообще киргизы очень способные артисты. Улан тасмасынын дээрлик көпчүлүк эпизоддору Балыкчы шаарында тартылган. Ошол тасмага түшүрүлгөн жерлердин азыркы көрүнүштөрүн көрүп, тасманын чыйырын улап көрүүнү чечтик. Бул имарат бир кезде Улан кафеси деп аталып, майрамдаган элдин чордону ул башын коштурчу жер болчу.
Азыркы кезде же ашканалардын көптүгүнөн бү, же шаардын четинде болгондон бү, айтор иштебей калыптыр. Тасманын каарманы Азаттын жолундагы кара чейрек бактысыздыктын башталышы дагы мына ушул кафеде тартылган болчу. Эмнеси болсо дагы азыркы кезге чейин бул тасмага түшкөн кафе деп элдин эсинен чыга элек экен. Я в своей очереди стою. Нет, ты уже водку что пьешь? Отец, эти бутылки не берем, у меня тары нет. Не берете, в вашем же магазине брал. Там, где брал, туда и сдавай. Я никогда в другом магазине не беру. Не мешайте, гражданка. Тасманын көпчүлүк бөлүгү Балыкчы шаарында тартылган деп айтылгандай. Бөтөлкөлөрдү кабыл алчу жерде иштеген Жамал Сейдахматованын каарманы Фатиманын эпизодун тартып жатканда да ошол тегеректеги адамдар чындык катары кабыл алышыптыр. Бир магазин эмес, сарай сыяктуу чоң имарат бар эле да, ошол жерге эмелер бутылка сат өткөрүшөт экен да. Ошол жерге күнүгө эртең менен эрте алкаштар чогулушчу. Эми ошондо мен ойлойм, эмнегедир көп экен да. Анан ошо жерде туруп алып мени ошо жерден тартышты да. Анан ошо эртең менен бөтөлкө өткөзгөнү келген алкаштар мени чын эле ошо посуда алган аял экен деп ойлошту. Анткени ошо киримди ушундай салынып жолукту ушундай ойлоп анан кийин кто следующий кана келгиле деп ушинтип сахнасы бар да ушундай. Анан кийин бир убакта перерыв деп туруп жаап коем да. Баягы кыйкырып өкүрүшүп койгулашып мен чыкка чыксам мага бакырышып ач эле ач мен бутылкаларды алгын деп ушундай бир чоң чатак чыгарышкан да. Ушундай ролду ойногон. А чего их жалеть? Девчонки вырастут, уйдут. Да. А сын есть сын. Все равно тебя разыщет. Ну, сын, да. Жену не жалеешь, правильно делаешь. Посуда саткан. Баягы арак винодон арткан бутылкаларды ал кезде сатчу да аябай очередь болуп ошол саткан мындай бир поведениясы жеңил ой аялдын ролуна түшкөм да. Мен андай ролдорго көп түшкөн эмесмин, ушунда биринчи жолу түшүшүм. Бирок ушу жакшы группа, кино группа менен түшкөм. Өзгөчө албетте Сүймөнкулдун сууга чөккөн жерин ошондо көлдү ноябрь айынын аяк жагы суук мезгил көлдү түнкү саат 10-11-12 тартты да ошондо. По воле режиссера на съемках картины «Улан» мне пришлось побывать в настоящей могиле, бросаться под поезд, тонуть, буквально пройти сквозь огонь и воду в медные трубы. Баягы үстүнө эме кийип баталасын костюму, бир жылуу костюм болот экен, ошону кийип анан этин спирт менен жаап туруп анан кийин көлдүн ортосуна кайык менен барып анан сууга салып анан тартышты. Бирок суук да баары бир чыккандан кийин калчылдап чыкчу да бечара, калч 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 этип. Анан бирок такыр үшүдүм, кыйналып атам деп. Мына ушул жерде касиеттүү көлдүн жээгинде кеч күздө түн ичинде тасманын каарманы Азаттын көлгө чөгүп кетип жаткан эпизоду тартылган экен. Режиссерлор менен операторлор кайыктын ичинде олтуруп алып үшүп араң иштеп жатышканда муздак суунун ичинде тартылып жаткан Сүймөнкул Чокморовдун акыбалы албетте түшүнүктүү эмеспи? Жарым саатка бери кетипчи, жарым саат кайык менен операторлор кайык менен барышат да. Ал болсо көлгө чөгүп жүрөт да, көлдө сүзүп жүрөт да. Анан эми сүзүп жүргөнү сүзөт дечи, бирок суук болчу да көлдө ал кезде түшчү эмес. Анан кийин айтып жүрүштү, ушу бөйрөгөн оорусу ошондон да күчөп кетти деп. Эми ким билсин, балким ушу дагы себеп болгондур. Улан деп кыргыз эли буура кандап согуп жолунда турган нерселердин бардыгын учурган. Жада калса тынч жаткан көлдү дагы толкундата көтөргөн күчтүү шамалдатып коюшкан. Ал эми арак дагы эркин алдырган адамдын ак, бийик, таза нерселерге жармашканына карабай жамандыкка түртүп турчу зат эмеспи? Демек тасманын улан деп аталып калышынын дагы жөн жайы белгилүү болду го. Азат Майрамов Чокморовдун солуктуруучу жайга түшүп калган жеринде бизге тааныш өң. Тактап айтканда белгилүү кинорежиссер Геннадий Базаров агабыздын келбети эпизоддо көрүнө калат. Кто
платил? Кто платил? Да. А? Опять же я, опять же к вам, да? Ты скажи, а где же дружба? Где дружба? Все сейчас будет тебе дружба. Оплати за всех. Улан тартыватканда Төлөм Шакевич айтып калды да, Гена, ушу биздин кинодо бир кичинекей эпизод бар. Сүймөнкул өкөңөр вытрезвительный түшүп калган, ошону ойноп берчи. Аны макул дедим. Эми кичинекей эпизод болсо макул. Анан тартылдык. Сүймөнкул агай менен вытрезвительный түшүп калган, тартылдык. Спокойненько, спокойненько. Не надо! Не надо! Не надо печалиться! Иди. Вся жизнь пошли, впереди! Пошли. Вся жизнь впереди! Товарищ капитан! Мына ушул кичинекей эпизодду ойной коем деп, Геннадий Базаров бир топ кыйынчылыктарга да туш болуп тур. Анан кинодан тартылып бүттү, анан киноны экрандардан көрсөттү, анан бир күнү айылдан менин атам телефон чалып калды. Чалып анан мага айтат, ай Гена балам, сен мен уят кылдым. Көчөгө чыга албай калдым. Эл айтып атат, Базаровдун баласы вытрезвительный түшүп калыптыр. Макул чок моруп берет деп. Мен айттым, ай аксакал, ал көркөм кино. Биз ойноп бергенбиз. Мас эмес, ойноп бергенбиз. Ошо вытрезвительный түшкөн эпизодко десем, ишенбей, анан мен Сүймөнкул байкеге бардым. Сүймөнкул байке, менин аксакалыма телефон чалып коюңузчу. Айтып бериңизчи, биз мас болуп түшкөн эмеспиз, биз ойногонбуз деп. Анан Сүймөнкул байке звонить этип айтты, аксакал, биз бул көркөм кино, биз Ген экөөбүз ойногонбуз. Нет, вы друзей, нет. Что вы говорите, вы мой единственный друг. Эң кызык бул фильмде жана күчүктүн азабын тарттык. Сүймөнкулго ошо күчүк жармашып алыптыр. Тамак берип, мына эмеге түшсө, көргө түшсө, көргө, кафеге барса, кафе эчип жүрөт да. Күчүк кадимкиде жатып алып, турем кыңшылайт. Анан Сүймөнкулдун убагында кыңшылаган үнү эме да, камеранын мотор тигип деген сөздөр бар. А берден фанатекеден издесек ошо күчүктүн үнү табылбайт да. Анан жаңыл үйгө келгем кечинде, ошондо күн жаап, ишти шамал болуп аткан. Анан чай коюп эле жаңы отурсам бир маал деле ошондой күчүктүн үнү угулуп атат. Эле бизге керектүү күчүктүн үнү да. Зала келип балконду ачсам, биринчи этаждагы частный үйдө күчүк ошентип угулуп атыптыр. Точно. Эмемдин үстүмө бирдемени жаап эле Валя биринчи этажда турушуп ушинтип Валя көрүп собачка эскирип пойдем деп эле тарсылдатып алдап акш жаңы эле халатын кийип алып эле жүгүрүп келип карасак точно үн ошондой. Сүйүнүп анан эмесинин звоногун басып хозяйкасына айттык, бүгүн тамак бербегиле, биз эртең менен эрте саат эрте келип туруп жасап алалы үнү, бизге ошонун күчүктүн үнү керек деп. Эртең менен эрте келип Валя жасты, машина өтөлөктө шум бөлөк мында добуштар мешать этпесин деп. Мен барып мамамда докторский калбас алып келип, Сүймөнкулга бүткөндөн күчүккө берип премия бердик. Старика за старуху и золотую рыбку. Это не он защитил диссертацию-то, а Берметка. Предлагаю выпить за нашего дорогого гостя. Нам всем очень приятно видеть вас. Төлөмүш байке негизинен өзүнүн чөйрөсүндө эң жакшы көргөн артисттери бар болчу. Мейли эпизод болобу, мейли баягы массовкада болобу, чакырып алчу. Кай жерде съемка болбосун. Мисалы, бул эпизод көлдө тартылган. Анан ассистенти келди. Ушундай ушундай деп биз как раз спектакль ойноп атканбыз. Анан спектакль бүткөндөн кийин көлгө кетебиз. Бир эпизод бар, ошого түшүп бергиле деп Төлөмүш байке жиберди. Бардык. Стол көлдүн жээгине ошо түн ичинде тартылды. Барсак Түгөлбай Казаков бар экен ал жерде. Анан биз менен кошо барган артисттер Кыдыр Назаров, акшы раматлык, Тургун Бердалиев раматлык болуп кетпеди алар. Эрте өтүп кетишти. Как
может, ты много читаешь, причем у твоего отца. Тургуну көздүн бир мамилеси бар болчу, тамашалашкан. Кебетеңди деп эле мен аны урушуп берчүмүн. Ал кебетем эмне кылды сага деп жооп берип, анан ошону Төлөмүшбай угуп калыптыр да. Анан ошону ошол киного кошо койду. Баягы сөзүн тиги кебетесин көрүп турасыңбы тургундун? Ошону менен да айтып кал деп. Анан баягы отурушта, баягы съемкада ичип атабыз сууну. Анан айттым баягы кебетең менен десем эле тургун менин кебетим эмне кылды деп баягы эл да күлүп калды. Анан бул жер тартылды деп Аңкыдыр Назаров аксакалыбыз барган, ал дагы баягы өзү олбурлуу, анан тамак жегенде да жарашып калчу да, ичкенде дагы жанагындай кичинекей рюмкаларды жаман көрчү. Тетигинде да өзү көргөзүп койчу жана чоң стаканды грузовой деп коет го, ошону менен толтурага куйду, чоң кесим бир закусканы берди. Бир эле алып кой деди Төлөмүшбайге деп аны канааттандырып баягы стаканды толтуруп бир эле тынбай жутуп чоң закусканы баягы чоң кесим этти бир эле сугунуп тойдуңар беми, ушул тойго чакыргам силерди деп баягы эпизод бүткөндөн кийин ушундай узатып койду кайра. Внимание! На судне пожар! В районе первого трюма объявляется пожарная тревога. Күздүн күнү башталган съемка кышка чейин созулуп, акыркы эпизодторунун бири болгон пароходтун күйгөн жерин Ялта шаарына барып тартууга мажбур болушат. Съемканын акырында мен кошулуп калдым. Анан биз Ялтага бардык. Эмне үчүн Ялтага барганыбыз? Биякта кечки күздү тартып калып, анан 3 сухазы груз Совет Союзу боюнча курулуп тур да. Бирөөсү Ысык Көлдө экен, бирөөсү Ак Деңизде экен, бирөөсү Кара Деңизде экен. Анан ошон үчүн мартта ошол Ялтага барып бир эпизод тартып калдык да. Ошондо мен өзүм катышкам, малта ошо ассистент болгом, бирок артиста болуп ойноп бердим бир матросту. Чачым узун болчу, шапке жок. Анан эгерде тиги ошо эпизодто корабль күйөт эмеспи, пароход сухогруз күйөт, ошондо биз матрос болуп жүктөрдү ыргытып атабыз да, деңизге ыргытып атабыз, ыргытып атабыз. Анан бир убакта эле 4-5 жерден порттон 5-6 корабль бизди курчап тосуп калды. Ошондо анан бизди поливать этти да, эме менен, мына пена менен. Биз ак каргыдай эле болуп жатып калдык. Анан бизди сөгө баштады, уруша баштады. Анткени администрация порт менен сүйлөшпөй калыптыр, биз деген сухогрузду өрттөйбүз деп. Ошондон кийин анан съемка бүттү. А жерде бир эме эпизодто радист кыйкырат эмеспи, күн жаап радист бакырат. Тебя сын родился! Сам начальник порта, товарищ Рябов тебя поздравляет! Анан ошондон кийин чыгып туруп эле мен душка түштүм. Душка келип түшкөндөн кийин чачым жыдый баштады. Момундай чач жыдып калды да. Ошондо мен ыйлаган боюнча калдым да, баягы чачтан айрылып. Наталья Арынбасарова күйөөсүн поезден көрүп калып, аркасынан чуркап, поезге секирип чыккан эпизод дагы актриса үчүн абдан кооптуу болгон. И вот она потом бежит за поездом, увидела его в окне, бежит за поездом. Вот эту сцену снимали. Я заболела, я прилетела на съемки, и у меня была 40 температура и страшная ангина. И вот пришла Джумаш с Толомушем. Вот Джумаш мне принесла бульон, еду какую-то, значит, ухаживали, не знаю, так мне это было трогательно. Через 2 дня сбила температуру и поехала в экспедицию. И вот снимали, вот как я бегу за поездом. И вот я бегу за поездом,
Один дубль, другой дубль. А значит, на мне ватник, ватные штаны, причем ватные штаны, у которых вот здесь вот где такая, да, мотня, значит, на уровне колен. А мне нужно догнать поезд и, значит, запрыгнуть на площадку. А у меня нога не поднимается в этих штанах. Вот, и я, значит, дубль за дублем снимаем. И я, значит, начала задыхаться. Уже у меня какие-то нечеловеческие хрипы из груди вырываются. Вот, и я говорю: Тулумыш, я сейчас умру. А Тулумыш говорит: ничего, не сдохнешь, аванти. И еще дубль за дублем, И помню последний дубль, я бегу, вот я ухватила, а сил у меня уже, ухватила за поручень, а сил у меня уже вскарабкаться на площадку нет. Вот, и я думаю, сейчас или я упаду под колеса, или меня вот расшибет там какие-то вот столбы вдоль путей. А поезд мчится, понимаете? Вот, и вдруг я чувствую, как меня кто-то хватает за воротник и втаскивает на площадку. Это стоял, вышел Семенко Чукморов. Он понял, что мне плохо, он вышел меня подстраховать. И когда он понял, что я сама не сберусь, он меня втащил за воротник, значит, на площадку. Меня это тоже очень тронуло. Төлүм Шакеев тасмаларын көбүндө жайлоо, аттарды чаап келе жаткан наристелерди көп кош эле. Ошол эпизоддор режиссердун тасмаларынын бирине бири уланып, кадрдан кадрга, окуядан окуяга өтүп турган сайт. Улан тасмасында ат чабыштын кадрлары негизги эмес. Мас Азаттын көз алдында гана улан пайда болуп турганы. Балалык, тазалык, бийиктик, аруулуктан алыстап, жаман адаттын жалынына багынып бара жаткандыгын, адамдын алсыздыгын көрсөтүп, жакшылыкты, дөөлөттү кармай албай калсаң, ошол аттарды чаап шамалдай өтүп кетип бара жаткан балалыгыңдай кыйчалыш өтүп кетерин айтып турган сайт. Улан тасмасы Сүймөнкул Чокморов үчүн дагы өзгөчө бийиктикке чыгарган образдардын бири болгон. Кыргыз жигиттеринин укура өңүнүн символу болгон актер буга чейин намыскөй, эр жүрөк, таза жигиттердин образын жаратып жүргөн болсо, Улан тасмасында кыргыз жигитинин тескери жагын, пафосу жок, намысы, үй бүлөсү, ата энесине мурун аракты коюп, эркин арак алдырып койгон адамдын образын жаратты. Түрмөгө да түштү. Тасманын аягында Азат Майрамов башын бийик көтөрө, бүт кыйынчылыктарга каршы чыккандай келе жатат. Көрүүчү үчүн бул жамандыктар артта калды дегендей туюлат. Бирок чын эле ошондойбу? Чын эле бүт жамандык артта калдыбы? Ким билет? Айта кетсек, Азат Майрамовдун абакта жүргөн эпизоддору чыныгы эле түрмөдө тартылган. Ар кандай кылмыштары үчүн олтурган контингенттин арасында Сүймөнкул Чокморов чогуу иштеп, чогуу кирип чыгып да жүргөн. Бул дагы болсо, Төлөм Шакеевдин натуралдуулукка көп баш койгонунан кабар берип турган сайт. Себеби кылмышкерлерден ар кандай нерсени күтсө болот эле да. Мать похоронили с достоинством, сыночек. Весь аил собрался. Оказывается, люди нас еще уважают, не отворачиваются. А горсть земли на могилу бросил вместо тебя твой сын. Эмнеси болсо дагы ошол күндөн ушул күнгө чейин жамандыктын анабашы болуп келе жаткан аракетчилик бар кезде Улан тасмасынын актуалдуулугу өчпөсө керек. Улан тасмасы тартылып элге сунушталгандан кийин бүткүл союздук кинофестивалда жана Ташкент шаарында өткөн Азия, Африка, Латын Америка өлкөлөрүнүн ортосундагы эл аралык кинофестивалда режиссер Төлөм Шакеевке эң мыкты режиссер жана эң башкы ролдо ойногон Сүймөнкул Чокморов агабызга мыкты эркектин ролу үчүн деген сыйлыктарды алып келген. Азыркыга чейин көргөзгөн сайын адамзатты ойго салып, кемчиликтерин көзгө сайып көрсөтүп турган мына Улан тасмасынын тарыхы мына ушундайча болду. Кинобаян көрсөтүүсүнүн кийинки сандарында дагы кыргыз киносунун тарыхтарына баш багып, тартылуу тарыхтарын, кызыктарын сиздерге баяндап берип турган аракетибизди жасай бермекчибиз. Ошон үчүн ар дайым биз менен бирге болуңуздар.